Анонимдүү алкоголиктердин күнүмдүк ойлонуулары. 3-айынын 29. Бөлүшүүнүн кубанычы. Жашооңуз жаңы мааниге ээ болот. Адамдар кантип айыгып жатканын, алар өз кезегинде башкаларга кантип жардам бере башташканын, кантип жалгыздыктан арылышканын, айланаңызда кантип бир туугандык пайда боло баштаганын байкап туруңуз. Достордун кеңири чөйрөсү баалуу тажрыйба алып келет. Буга кайдыгер карабоо керек. Сиз андан баш тартпайсыз деп ишенебиз. Жаңы келгендер жана бири бириңер менен тез тез байланышуу жашооңуздун жарык учурларына айланат. Мен шериктештиктен тапкан жеңилдикти жаңы келгендер менен бөлүшүп жатканда, алар да ошол сезимге ээ боло алат деген ой мени кубанычка жана ыраазычылыкка толтурат. Меникиндей болгондой, аларга берилген мүмкүнчүлүктөн пайдаланып, программаны кабыл алышса, анын баардык убадалары аларга да аткарылат деп ишенем.